Boeing 747 uçak кырсыгынын кесепетинен каза болгон жана жабыркандардын жакындары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине түшкөн каражатты бөлүштүрүүнүн тартибин колдоо калышты. Биринчи вице-премьер-министр Мухаммед Калый Абулгазиев өкмөттүк комиссия кырсыкта жабыркаган жана каза болгондордун жакындары менен жолугуп, маселени талкуулашты. Кошумчалай кетсек, атайын эсепке жарандардан 100 миллион сомдон ашык каражат чогулган. Теманы кабарчыбыз Нургүл Жумабекова улантат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине түшкөн каражатты өкмөттүк комиссия болушунча адилеттүү бөлүштүрүп, бир тыйыны да бөлөктөрдүн колуна өтүп кетпегидей кылууга аракет жасады. Мындан улам бардык тараптарды камтып, каражаттарды теңме-тең бөлүүгө ушунча убакыт керектелди. Ошонтип каражаттар кырсыкта каза болгондордун жакындарына, жабыркагандар менен моралдык жана материалдык зыянга учурагандарга таратылат. Бул атасы же энесинин биринен ажыраган 6 балага, каза болгон 35 адамдын жакындарына, жабыркаган 18 кишиге жана психологиялык сокку алган 27 жаранга каражат берилет дегендик. Жабыркагандардын өтүнүчү менен каражаттар ар биринин жеке банктык эсептерине которулат. Миллиард бергенде эмел орду болбойт да балам, бул жок да, 6-10 кетти. 8 айлык боюнда бар эле. Улам уул экен. Мен ошону Бишкектен квартира алам, үй алам. Ошого коротом. Ата-энесинен бирдей ажыраган эки баланын эсебине да каражат которулат. Которулган каражаттарды алар бойго жеткенде колдоно алышат. Мындан чыгары толук талканып жашоого мүмкүн болбой калган турак жайлардын кожоюндарына да каражаттар бөлүнөт. Калган акчаларды Дачасуу айылынын инфраструктурасын оңдоого Соклук районунун айыл өкмөтүнө которуу чечими кабыл алынды. Эч ким четте калган жок. Мен дайыма айтып келгем, ушул Дачасуунун жашоочулары дагы ушул баягы жабыркагандардын арасына кирет, кандайдыр болсо да стресс абалда болушту. Ошол маалда баягы самолет кулаганда биз өзүбүз даже билбей калган учур болду. Мынакей баягы больницадан чыгып антиминтип анан бөлүштүрүү жүрбөдү. Ошон үчүн ал бул жерде бүт тарап каралды азыр. 969 миң сом. Биринчи вице-премьер-министр Дачасууга кулаган учак ээси ACT Airlines авиакомпаниясы учак кырсыгынан каза болгондордун жакындары жана жабыркаган жарандар тарабынан кенемте төлөп берүүгө керек болгон документтерди каттоону күтүп жатканын билдирди. Бул иштерде жарандарга мамлекеттик нотариус жардам берүүдө. Эгер туура көрсөңөр ушуга үй алгыла. Ушул эле счеттон өзүңөрдүн счетуңарга которуп беребиз азыр. Анан акча деген бат эле жок болот. Өзүңөр үйсүз калбагыла. Мынакей бир да киришип муну тияка бөл, муну буяка бөл деген жоксу эмнелер. Акылыбыз гана айттык, айтканыбыз. Балдарыбыз аралашып атты жүрүшүп балдар. А так баарыңар мына ушундай бөлүнөр. Жолугушуунун соңунда каза болгондордун жакындары жана жабыркагандар таза жана ачык иш алып барган өкмөттүк комиссиянын ишине ыраазычылыгын билдиришти. Нургүл Жумабекова, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.